Getirme elime, grupa gel tap. Grupa gel o tap. Üniversite kendimizi yakışı öğrenmen. Üniversitelerine mıyızam yok bu. Ben de bana uzun yakam kaçın bırakmıyorum. O kadar can gerek var. Мен Ошарды ички иштер башкармалыгы боюнча жол көлүк коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кенже тескөрүүчүсү Милициянын старшина Ташкулов Бексултан Бейкулов. 2020 жылдын 12 март күнү Курманжанат Кайтиева көчөсүндө кесилишинде Гүл базарынын алдында коско бөлүнгөн. Кызмал төтөө учурунда бир да машина токтотпой турган мына жерде. Ошол учурда БМВ автоунаасы 72-75 үлгүсүндөгү айдоочусу эже спец сигнал менен айттым автоунааңызды алып коюңуз десем албай койду. Ал ошол учурда жолдун берки бетин өтүп келип автоунаа ошол текшерүү документиңизди алыңыз десем деп козголуңуз уят сөздөр менен сөгүп барып жоголчу мен кызым концертине кетип атам деди ушундай деп туруп алды. Автоунаа текшерүү документиңизди алыңыз деп телефонду тандым туруп алсам тааныштарына көбүнө чалды мен албай койдум телефонду потому что мен уят сөз менен сөктүм. Ошол учурда 20-30 чакты адам карап турду. Элдин баары күбө ошол жердеги телевидение ошол жердегилер видео фиксациялап тарткандары да бар, менде да бар. Эжен алдына туруп документ суроо алса, машинасын айдап өлдү. Айдап өлгөндө мен жерге түшүп калбаш намалында уже капот үстүнө жаткызып алып 5-6 метрге чейин сүйдүрүп кеттим. Ошол андан кийин машинасын кайра аркага берип келип, телефонун талашып, телефонун экранын сындырып, азыр айтып кетем го, экрандарын сындырып, моюндарыма апчып, капюшондоруман тартып, жакаларыман тартып эле жытылбай калды. Элдин бардыгы көрүп турду, ошол жерде элдин бардыгы күбө.
Ошол ал жерде болгону токтоого тыюу салынган 327 жол белгисине токтогон. Эженин жол эрежесин бузгандыгы үчүн гана келип мен документ сурагам. Ошол учурдан эже ушундай кылып көрсөм мен журналистмин дегендер бул ушундай деп козгол сөздөр менен сөгүп салдым. Ошол окуя боюнча айтыпсыңыз. Кеңири. Окуя боюнча мен ондай абалда камера тартып турганмын. Документтин актына текшерип документсиздер. Айдады айдады аркага сүрөр сүрөр аткында кат айдап жүргөндө эмне себеп болду үстө жатканымдан эле. Канча метрге чейин ушундай абалда айдады? 5 метрге чейин болду. Ооба. Ооба. Түшүнбөдүм. Бутуда бар. Ооба да. Эмне болуп турду? Sen baştan kana. Kana başla. Çürün anda. Ne uçurdan ne oldu? Машины чаңкен, чаңга мынал ЖККБнын жол коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлеринин колу изи түшүп калган ушул жерге. Неге машина кура жүрүп турат? Машинаны алып жатыш керек биз. Сиз сөз болуп туруп. Сиз атай, сен атай. Жок, ана кайсы? Мына кандарма өтүп. Сиз сөз болуп туруп, сен атай, кызыкка жасатасыз. Бети жок, мен тырмачылык кылып атасыз. Жаша гына. Konserde geçiyor atam. Uçtu konsert olsun. Hatırla kurarız.